Ассалам алейкум, Балыкчы шаарынын тургундары! Мына бүгүн кечээки күндөн бери Бишкекте жүрүп келип, мондай кагылышуу болуп, ошол жактан келдик. Мына Балыкчыга келип, Балыкчыга элдик бийликти орнотолу деп келип, ушу Арныбек уулу азаматты убактылуу Балыкчынын башчысы кылып шайладык. Урматтуу Балыкчы шаарынын тургундары, провокацияга алдырбай, урушпай, баарыбыз бир, баарыбыз ынтымакта ушул акыбалдан чыгып кетели. Мына, кудайым буюрса, элдик бийлик орноп атат, эл жеңди десек болот. Ошон үчүн эч кандай бир башкача бир ой максаттарды токтотуп, ушу Балыкчынын биримдиги үчүн иштеп, Балыкчынын эч кандай провокацияга алдырбай, тынчтыкты сактап туралы.